Эми кезек туугандар, япошкаларга келип жеттик. Бул чалгырышта көрүп турганыңыздардай малын трашкалар тартабыз. Honda Fit, Zest, Demio, Yaris, Vitz деген машиналарды тартабыз. 1.5 объемга чейинки атайын чыгарылыш. Видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Бүгүн 9-январ 2022 жыл. Авторынок Бишкек. 2315 басы 56 сурап жатыр. Алдыңкы терезесинде бир аз жаракасы бар экен. Калган жактары жакшы. Азыр салонун көрөлү. Honda Fit. Fit'тин кузовунда жумуштары деле жок. Жакшы болду. Дагы бир ушундай кара түстө Honda Fit 1.3 объемдо 2003 жылы 220 000 км жүргөн, баасы 5300 доллар. Азыр ичинде ээси уктап отур, эшигин ачып ойготпой эле коеюн, салон көрсөтөм деп. Дөңгөлөктөр кышкы, кузовто жумушу жок. Honda Fit көк түстө. Жыл 2003, 1.3. Баасы 5300 доллар. Автозавод бар экен. Состояниясы жакшы. Mazda Demio 2002, көлөмү 1.3, коробка автомат. Баасы 4000 доллар. Короче, ушундай экен. Салону азыр эшиги жабык. Кузовунда дагы жумуштары жок экен. Демио. Mazda Demio 2003 1.3 коробка автомат 184 000 км жүргөн, баасы 5000 доллар. Артында спойлер дагы бар. Demio'нун состояниясы жакшы. Honda Fit 2002 1.3 Баасы 5100 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Фарны повторительди бар экен. Салон көрөлү. Машинанын пробеги канчалык болду? 253 го дейм. 253 000 км жүрүп калды окшойт деп. Honda Fit Aria Sedan 2003 1.3 вариатор. Баасы 5000 доллар. Байланыш номери бар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Россиядан келген Mazda Demio эски кузову 2000 жылкы 1.5 автомат. Шумазалетса болгон, бүт майлар алмашкан дейт. Мотору жакшы дейт, 255 000 сом. Honda Fit бүт комплект парктору менен 2003-1.3 автомат 186 000 км жүргөн. Баасы 5600 доллар. Салону азыр эшиги ачык болсо салонун ачып көрөлү. Спойлер дагы бар. 1.3 вариатор. Достор, ушул Fit срочно сатам дейт. 2003 1.3 дөңгөлөктөр бүт комплект кышкы. Баасы 5.2.
Snapchat'ım da 270 bin kilometre çurgan. Honda Fit komplekt büt parık dönümünden jakşa boldu. 2004-1.5 variyatır. 6800 dolar. Baylanışını verin bar eken. Çalıp süleş prostor. Artında spoiler bar. 1.5 Honda Fit. Абхазиядан келген Honda Fit 2005-жылкы жылкы рестайлинг 1.5 коробка вариатор 118 000 км жүрүптүр. Баасы 5.5. Honda Fit'тин салону. Я. Азыр. Э, 5 күнгө сен 5 артыңгы şu капотну, то есть багажында biraz жумуш бар экен, калган жактары жакшы. Россиядан келген Honda Fit Aria 2003-1.5 автомат 3800 доллар. Отуруштары серый кожа. 1.5 Tiptronic. Döngelek görünüşünde prostoy temir diskada kışkı. Armeniyadan kelgen Honda Fit'ten ikinci kuzovu 2008 yılında 1.3 bası 5700 dolar sınıf çatamlet. Döngelek görün kışkı. Hazır eşiğini açıp görelim. Honda Civic 2001-1.5 Bası 5200 dolar. Baylanış numarası var. Döngülükleri kaçkı. Honda Civic salonu. Probek 145 bin kilometrede korsat çatap. Kuzu kreska özünü koşat. Çakşı sasayına kırat. Toyota Vitz 2005 жылкы 1.5 автомат 4 виде, баасы 4.5 доллар. Дөңгөлөктөр азыр жайык экен. Рестайлингпы? Мотор рестайлинг 2005. А, 2005-тик. 4 виде. 4 виде. 4 виде. Сомо канчалык болот эки болуш? Сомбо деме мен эсептеп көрөлү, короче. 4-3 болсо берем деп атам да. 4-3 болсо. 4-3 болсо берем деп атат дейт. 2005 жылкы 1.5 Vitz'тин мотору басып тур. Ойлорум бар ошо мойдон зыңкыйган. Коробка оборотка моторун иштеген көрсөң өзүң. Немеси мотордон кеткен моторлор мынын суу чыкпайт мынанчы. Могудан только буу эле урат мынанчы. Көрдүңбү ал жерде урат. Эчтеке жок. Таптаза. Потуза. Буу чыгат нормально баштаганчы. Состояниясы жакшы экен достор. 1.5 ушундай Vitz'ти алам дегендер болсо номеринде 6дан 8ге чейин уруп салат да. 6дан 8ге чейин. 6дан 8ге чейин уруп аласың. Ушул номерге чаласыздар. 4-2, 4-3 болсо берем дейт. Toyota Passo 2005 жылкы көлөмү 1 автомат. Баасы 4800 доллар. Расход жүзүндө 6дан 7ге чейин дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы. Бул автоунаанын ээси дагы азыр ичинде эс алып отур. Эшигин ачып мөгөп бойуна коёлу. Көк түстө рестайлинг дагы бир 1.5 объемдо Honda Fit. Дөңгөлөктөрү кышкы 2005 жылкы 1.5 6700 доллар дейт. Спойлери бүт комплект баардык нерселери бар экен. Задний камерасы дагы бар. Fit'тин салонун бир көрүп койлу. Монитор. Задний камера көрсөтөт да? Арт жагында. Азыр ортунда
Evo politler var ki ne? Svet daha okşuşken sırtta, kızırtağın svetke. Küsküde paftar etkiler daha var. Honda Fit daha bir Jaksabalda, 25 avyonda. 2002 yılı. Bası 5800 dolar sorup çatam deyit. Şunun ömürge çalaslar, bası. Daha bir jalayıp biteyin. 5800 dolar. 5-6 berim. 5-6. 5600 dolar bolsa berim deyit. Spoiler daha var. Jaksabaldagı Honda Fit. Ак түстө 1.3 объемдо 2001 жылкы Honda Fit. Баасы 5000 доллар. Состояниясы жакшы. Артынкы бампердин оң жагында бир аз ошо машина тийип кеткен жери бар экен. Мына астында дагы. Бул жерине дагы калган жактары жакшы. Чыкты.